Балдарыбызды бактылуу ден соолукту кылуш үчүн күн сайын күрөш менен күн өткөргүбүз келет эмеспизби? Деги эле бүгүн эмдөө тууралуу сүйлөшөлү деп турабыз. Ага каршы болгондор дагы абдан көп экен. Ошол эле учурда эмдөө бул ден соолукка өтө пайдалуу экендигин баса белгилеп, бул ачыгын айтканда ток шоусу. Атым Назира Кадыева, саламатсыздарбы? Ошентип карантинди дагы баштан өткөрүп, дал ушундай сак саламатта сиздер менен көрүшүп турганыбызга абдан кубанычтамын деп айткым келет. Бүгүнкү берүүбүз менчи көпчүлүк инсандарга, өзгөчө ата энелерге дагы пайдалуу болот деген ойдобуз. Ошол себептен биз менен болууга чакырам. Алгач биздин коногубуз бар, Аман мырза, кош келипсиз. Аман өзүбүздүн коллегабыз, жана бул темадан алыс эмес. Аман өзүнүн башынан өткөргөн окуяны айтып берсин. Саламатсыздарбы? Мен биринчиден ушул өзүм окуям айтып бергенде, мурда мына медицина тармагында иштеп жаткан биздин медицина кызматкерлерине ыраазычылык билдирип кетким келет. Анткени ошол биздин жашообузга менен күрөшүп, күндө ушу кара жанын карчыруп, ошол жакта күндөп түндөп калып дегенде өзгөчө азыркы мына абалда. Менде экинчи кызым төрөлгөндө мындай орусча айтканда затяжная желтуха деп коет экен. Бул сарык эмес, бул ошол ар бир балада канында билирубин деген зат болот экен да. Ошол заттын көлөмү жогорулап кеткенде бул баланын өсүү өнүгүшүнө мындай терс таасир берет экен да. Анан бизди баягы күнгө көбүрөөк жаткызгыла баланы, азырынча ушундай эмдебей тургула деп баягы план менен аткарылчу эмдөө эрежелери бар. Ошол немеден убактылуу мындай баш тартып тургула деп ошол медицина кызматкерлери бизге кеңеш беришти. Бирок башка ушул эмдөөгө каршы чыгып жаткан жарандарды эми билбейсиң да, ким кайсыл бала эмделген, кайсыл бала эмделген эмес. Баланын билирубин түшүрүш үчүн мындай сейилдеп эшикке алып чыгыш керек, күнгө тосуш керек. Ошондуктан бир аз мындай кооптонуп жаттык да. Кооптонуп корккон турбайсыздарбы? Корктук, ооба, чын корктук. Анан ушул жалдагы бейтапканага алып барып лампага жаткыздык, баягы ультрафиолет деген лампага жаткызып, ошо билирубинди неме кылып чыгарат экен. Ошол жерге жатып мындай бир жардам алдык, бирок 4-5 ай ушул пландык эмдөөдөн баш тарткан туура келди да. Туура келди. Кийин ошол билирубиндин немеси көлөмү ордуна келгенде врачыбыз айтты, келгиле биринчи эмдөөдөн өткөзүп көрөлү деп. Ошентип биз 6 айлыгында биринчи ошол вакцинаны алдык да. Алдык. Жакшы, кудайга шүгүр, кызым жакшы көтөрдү. Андан кийин ошо 1 жашка чейин деп баягы пландын артынан 45 күндөн аралык коюп, азыр ошо артынан келатабыз. Мына буюрса 1-ге чыкты кызым. Эртең бүрсү күнү дагы барып ошол акыркы ошо 1-ге чыккан дагы сыналышыбыз керек. Анан кийин 6 жаш, анан 12 жаш. Сиз жана айтып калбадыңызбы, дал ошондой балаңызды сейилдөөгө алып чыгууга туура келген учурда баягы кандай эненталар баш тартып болду экен деген сыяктуу ойлор сөзсүз түрдө болду болуш керек сизде. Болду, болду. Анткени эми күн дегенде кайсыл жака чыгабыз, тиги жолдун боюнда мынтип сейилдеп жүрбөйсүң да. Сөзсүз түрдө баягы сейил бактарына барыш керек. Ал жакта мындай өздөрүнүн балдарын ойноткан ата энелер көп, парк ушундай жайлар эми көпчүлүгү көп балдар менен барат да. Ошол жерде мындай бир аз кооптонот экенсиң да, жакын жолотпой мындай неме кылып азыр мына муктаж түрдө аралык сактап атсак, ал убакта да ошо бир аз аралык сактаганына туура келип атты. Бирок жакшы мындай бактыга жараша жакшы өтүп кеттик да. Жакшы жыйынтык берген турбайбы? Рахматыбызды айталы сизге. Мынакей биздин катарыбызда жылдыздуу апалардын бири Элмара Турсуналиева алып баруучу эжекебиз отурат. Элмара эже, сиздин дагы сиз мындай жаш энеси деп айтсам жаңылышпаймын, кызыңыз мына 4-кө чыгып калды. Сиздер ошол эмдөөнү, пландуу эмдөөлөрдү алып жүрөсүздөр да. Кандай көз караштасыз деги эле эмдөөгө? Албетте, мен эмдөөгө, өзгөчө пландуу эмдөөгө кадимкидей даярданам. Анткени бул жоопкерчиликтүү жумуш. Ар бир 6 ай
айында, анан бир жашка чыкканда, качан ооруканага барып, эмдериңди билесиң, ошого 2 жума калганда кадимкидей, бала чүчкүргөн жокпу, дене табы көтөрүлгөн жокпу, башка бирөөлөр менен ашыкча контактта болгон жокпу деп, 2-3 күн калганда медайымга чалып, биз бүрсүгүнү барабыз. Силер даярсыңарбы? Мен ошого баланы даярдап атам. Деп анан өзүм дагы ошол күнгө, мисалы үйдөн дагы ошондой атмосфераны даярданга аракет кылам. Мисалы баланы эмдөөдөн кийин чыргоо болуп калат. Ооба. Аппетити, табити дагы ар кайсыга тартып калышы мүмкүн. Анан керектүү оюнчуктарды алып койчумун. Анткени бала келгенден кийин дароо ар кайсыга алак сатышым керек. Ага керектүү мисалы кээ бир эмдөөдөн кийин кызылды берби. Же болсо жашыл жемиш берген. Кандайдыр бир чектөөлөрдү коюшат. Чектөөлөр болот. Ошого жараша мен кадимкидей интернет булактарын окуп, даярданып, медайым менен кеңешип, номурун алып, анан эмдөөдөн кийин үйгө келгенде дагы дене табы түшкүчө, чыргоолонгону кеткиче, кадимкидей мен дагы өзүмдү мындай бекем кармап турчумун. Анан баланын көңүлү көтөрүлүп, мурдагы акыбалына түшкөнгө чейин мен дагы кооптон менен карап турчумун. Муну мен эмнеге айткым келет? Азыр мына ар беш кол бир эмес дегендей эле бардык апалар дагы бир эмес эң өкүнүчтүүсү. Эмдөөгө даярданыш керек. Бала эмдөөгө чейин 2 жума такыр оорубаш керек эч нерсе менен. Эгерде кокус жазып тайып бир нерсе менен ооруп калса, анда алып барбаш керек. Алдын ала айтып коюш керек. Мен бара албайм, анткени мынтып калдык, антып калдык деп. Ага карабай балдары сасык тумоо болуп калса, бир жерин кокустатып алса, же түнү менен уктабай калса деле балдарын эмдөөгө алып бара берет дагы. Эмдөөдөн кийин бала өзүн начар сезсе, дооматын ошол дарыгерлерге коет. Силер айткан эмессиңер деп. Ага окуй өзүмдүн көзүм каяк деле. Бала сеники. Медайым бала эмне болуп атканын билбейт. Ал өзүнүн милдетин аткарып жасап койду. Сиздин оюңуз боюнча эне аталар дагы да жоопкерчилик менен мамиле кылыш керек деген ойдо турасызбы? Албетте. Ар бир прививканын алдына билет, плановый прививка. Бир жумадан кийин, 2 айдан кийин ошого кадимкидей даярдануу керек. Кайсыга прививка алып атасың, андан кийин өзүңдү кандай алып жүрүш керек, балага кандай мамиле кылыш керек деген нерсени ар бир апа, ата дагы, мисалы мен Аманды Насыр айтып жаткан сөзүнө ыраазы болуп отурам, ата дагы жоопкерчиликти сезип, балага кандай мамиле жасаш керек экендигин билип туруу, бул ар бир ата эненин моюндагы милдет. Кудай сактасын, кокус бала менен бирдеме болсо, азабын баягы эле ата-энеси тартат да. Ооба, туура айтасыз. Ошондуктан жоопкерчилик деген болуш керек деп эсептейм. Ошого ата-эне дагы көңүл бөлүш керек. Рахмат сизге. Мынакей биздин катарыбызда дагы мындайча айтканда уулдары азыркы учурда чоңоюп калды десем болот э. Мына студент болуп калды дегендей Астра жекебиздин балдары бар. Мурдакы учур менен азыркы учурду салыштырып болобу деги эле дал ушундай медициналык кандайдыр бир эмдөөлөрдү. Биз Советтер Союзунун учурунда чоңойгонбуз да, ал убакта каалайсыңбы каалабайсыңбы вакцина алыш керек эле да, эмдөөнү алып чыгыш керек эле. Эми азыркы убакта эми мен эки балам тең төрөдүм, экөөнү да тең алынды. Бирок мен ошол эле убакта ушул жана динчил адамдардын ушундай балдарына вакцина алдырбаганына аябай эле терс көз караштамын. Анткени мен экинчи баламды төрөп жатканда мен менен ушул 5 маал намаз окуган бир айым менен чогуу жаттым. Ушул айым ушул вакцинаны алдырбай аябай катуу чуруу чогулган да. Анан азыр ошол эле балдар, мисалы биздин балдар алып аткан учурда делечи, ошолордун балдары албай койгондо деле ошолордун балдары коомчулукка аралашып бир мектепке барып бир жерде баягы коомчулук менен чогуу жүрөт да. Эми ал убакта эмне деген оорулар бар эле, кызамык, ич өткөк, баягы Советтер Союзунун учурунда лимфоздор канчалаган оорулардын баарын аныктап чыккан да. Ошол оорулардын баары тең ошол эме эмдөөнүн арты менен көп нерсе жок болгон да. Анан кийин азыр эми ар кандай оорунун даже кээ бир ооруларга тилибиз да келбей калды да акыркы учурлардачы мисалы да. Мен буга каршы эмесмин, негизи алыш керек да бунучу. Анан мен ушул арабызда ушу медайым эжекебиз отурат, эже сиздерге рахмат, ушундай бир апаат күндөрдө катуу кызмат кылдыңыздар, башыбызды ийип таазим кылабыз сиздерге. Ушулардын вакцина албай коюшуна сиздин көз карашыңыз кандай? Балдарына вакцина бербей көп жерде ушундайларды көрүп жүрөбүз акыркы учурдачы. Мисалы менде эле балам азыр 16-га чыгып калса эле баягы ар кандай ооруп калганда барам да, поликлиникага барсам деле ушул айрыкча намаз окуган эжекелер, намаз окуган айымдар балдарына ошонун прививка сайдырбай уруш чыгарып медайымдар менен урушуп даже мушташканга чейин барган бир окуяларга күбө болуп жүрөм да. Кандай үйдөсүз Дилара айым? Бизде мынакей 1 май райондук үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун директорунун орун басары отурат Дилара эжеке. Сиз кандай жооп берет элеңиз дал ушул Астра айымдын суроосуна? Туура Астранын айтканы туура, жыл өткөн сайын ушу баш тартуулар жылдан жылга көбөйүп баратат да.
айрыкча диний көз караш менен эмдөөгө вакцинага ишенбөөчүлүктөн келген дин себебинен баш тартуулар көбөйүп атат. Бул коомчулук үчүн абдан коркунучтуу. Мына коронавируска байланыштуу биз эмдөөнү убактылуу токтоткон учурда азыр коклюш оорусу, көк жөтөл оорусу балдардын арасында көбөйүп кетти. Ошондой эле кызамык оорусу азыркы учурда көбөйүп атат. Ушунун баары тең ушу баш тартуулардын аркасынан чыккан натыйжада. Анан ошон үчүн бизде көптөгөн чогулуштар өткөрүлөт, ата энелер менен кезигүүлөр өткөрүлүп турат. Айрыкча мектепте чогулуштарга болгон түшүндүрүштөрүн жүргүзүп турасыз. Түшүндүрүштөрүн жүргүзүп ата энелер менен ушул ар бир вакцинанын пайдасы, ар бир орундун коркунучу жөнүндө түшүндүрүштөрү жүргүзүлүп турат. Бирок ошентсе дагы деле баш тартуулар көп. Бул аябай коркунучтуу нерсе. Бизде азыр коллективный иммунитет деп коет, баланын 70% эмделип, 30% эмделбесе бул көп коркунучтуу эмес да, баягы коллективдүү иммунитет, иммунитет балдарды сактап туруп атат. Арасынан тандап бири ооруса бири оорубай калып атат. Ал эми бул процент көбөйүп кете турган болсо, анда балдардын көпчүлүгүн биз жоготуп алышыбыз мүмкүн да. Мен сизден сурагым келип атат да, дал ушундай эне аталар балдарын эмдетпей коюуга акылуубу, укугу барбы? Бизде закон бар да. Биз негизи закондун көпчүлүк жерин аткарбасак дагы өзүбүзгө туура келген жерин аткарып коебуз да. Мисалы үчүн эмдөөдө ата энесинин уруксаты менен деген жер бар. Анан ошол себептен ата энелер ал законду аябай жакшы билишет да. Өткөндө эле бир ушундай диний көз караштагы бала эки баласына эмдөөдөн баш тартып келиптир. Мен ага түшүндүрүп, азыр ушундай кызамык жүрүп атат, ушундай оорулар жүрүп атат, бул коркунучтуу. Эң коркунучтуусу биз эмдөө жасап аткан 11 азыркы учурда 12 оору биз айыктыра албай турган ооруларда айрыкча жана кептөр оорусу, көк жөтөл оорусу, ошол эле кызамык коркунучтуу оорулардын катарына кирет. Кызылча оорусу деп түшүндүрсөм, эже дейт, сиз мага баара болбой эле коюңузчу, жөн эле менин укугум бар дейт, закон менен мен баш тартканга акым бар, мен жөн эле жазып кетейинчи деп айтты да. А бирок дал ошондой эмделбеген балдарды менимче мектепке кабыл алууда жана бала бакчада кабыл алууда сөзсүз түрдө эмделгенине карап анан кабыл алышат да. Жок, андай деле эмес. Эмделбеген балдарды дагы деле баш тарткан деп себеби баланын укугун ата энесинин жасаган иши үчүн баланын укугун кыскарта албайбыз да. Ошол себептен балдар бала бакчага да барып атышат, мектепке да барып атышат, бирок ошол балдар башка балдарга коркунуч туудурат да. Мындай ошол эле учурда мындай эне аталар келип кандайдыр бир нааразычылыктарын айткан учурлар болот болду экен да. Мисалы үчүн аман айтып атат да, өзүмдүн баламды баягы эми бала жаңы кызыл эт төрөлсө кадимкидей коркосуң го, эшикке алып бармак турмак, мындай жел катуураак уруп калса ушул ооруп калбаса экен деп чоочулайсың да, анан мен эмделген жакшынакай бөпөлөп төтөлөп келаткан баламды ушул эмделбеген балдардын арасына кошуу мындай менин эне катары балким ата катары да кандайдыр бир кооптонууну жаратат болуш керек да. Туура, туура, андай учурлар да кезигет. Бирок ошону түшүндүрүп берген күндө дагы ушу ата энелер эмнегедир жылдан жылга көбүрөөк интернетке көбүрөөк ишенеби, интернетке көбүрөөк кирип кетишет дагы, анан жок, мындай деп атпайбы, интернетте бул жүрөт, интернетте тиги жүрөт деп айтып атышат. Жакында эле мындай окуя болду да, бир бала Америкага окууга өтүптүр. Бизде Кыргызстанда мектепке бала бакчага алганыбыз менен башка мамлекетте андай жок. Мисалы үчүн Турцияда ушул эле эмдетсе эмдетпесе ата эненин укугу, бирок ошол учурда эле ошол эмделбеген баланы коллективге кошпойт ал жакта. Анан Америкага окууга өткөн баланы Америкага чакырганда форма 63 деп коет жана эмдөө формасы. Ошону сураса апасы 11 жашын 16 жашында эмдөөсүн алдырбаптыр, баш тартыптыр. Балага отказ берип ал жактан кабыл албай коюшкан. Ошондо апасы келип кайра медиктерге капа болуптур да, силер учурунда жакшы түшүндүрбөй койдуңар. Балası айтыптыр, сен менин тагдырыма балта чаптың, мынакей сен эмдетпей коюп. Себеби бала чече албайт да, эмделиши керек экен же эмделбеси, бул ата эненин милдети. Ата эненин милдети баланы сакташ негизи, бирок бизде эмнегедир ушу тескерисинче иштеп атат да. Деп капа болгондо апасы айтыптыр медиктерге, силер муну түшүндүрбөй коюп эмделбей калды деп. Ошол эле учурда биз айрыкча мектепте көбүрөөк өткөрөбүз чогулуштарды ата энелер менен. Мүмкүн ошол учурда апасы көп маани бербей, көңүл бурбай койсо керек да. Мынакей биздин катарыбызда Азим мырза отурат, өзү врач эпидемиолог. Вакцинанын деги эле эмдөөнүн кандай түрлөрү бар, ушул нерсени сизден сурагым келип атат да. Азыр бизде эмдөөнүн
үч түрү бар, именно вакцинанын үч түрү бар. Бул деген өлтүрүлгөн жана чалажан жана суп айрым деген. Бул суп айрым болсо, бул гепатит Б-га каршы вакциналар болуп эсептелинет. Буларды ген инженери аркылуу жасалып чыккан вакциналар. А өлтүргөн вакциналар болсо, булар деген вирусту мисалы лабораториядан жазарда полностью толугу менен өлтүрүп туруп, андан кийин жасап чыгышат. А чалажан болсо, бул ар бир вируста сырткы мисалы биз кийим турабызбы, ошондой турат да, кийимчен. Ал капсид, суперкапсид деп коет. Ошолорун чечишет. Чечип туруп анан чалажан кылып туруп анан вакцина кошот. А вакцина кошкондо дагы жөн эле вирусту алып келип эле мисалы пробиркага салды эмес. Буга бул мисалы мисалы адюванттар, антибиотиктерди кошот, консерванттар кошот. Булар эмне үчүн кошот? Буларды деген ошол именно вирусту мисалы антибиотиктер болсо башка микробтор аны булгап өлтүрүп салбаш үчүн. Консерванттар анын мисалы чалажан болсо аны кармап туруш үчүн. Тоже бунун баары тең эле бул вирусту өлтүрүп алып же бузуп албаш үчүн эметилет да. Состав ошондой. Жана мен кошумча эметким келет. Мисалы эмдүүдөн баш тарткандар боюнчача бизге улам сайын чалышат да ошондой. Мен мисалы мен балам детсадка барып атат, менин балам эмделген, бирок мен бул эмеси чогуу эле бир тайпага барган бала эмделбеген эмес депчи. Бизге көп чалышат да, ушун менен бир нерсе кандай бир иштер жүргүзбөйсүздөрбү? Бунун баары тең эле ислам динине такып атышат. Ислам динине такап эле баш тартып киргендер көп да. Эмне үчүн десе, кыска эле мен динге байланыштуу депчи. Анан биз азыр муфтият менен биз резолюция түзгөнбүз. Кыргызстандын муфтияты менен резолюция түзүлүп, фатва ачылды, фатва берилди да. Фатвада мындай деп турат да, ар бир мусулман эмди алганга укукту, ар бир өзүнүн өз каалоосу менен алса болот депчи. Жана жума сайын биз карантин болуп калбады, карантинге чейин жума сайын жума намазда жума хутбасы деп коет эмеспизби? Ошол жерде биздин диний ишкерлер эмдөө жөнүндө түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атышат. Демек сиздер ошол дин өкүлдөрү менен биргеликте иш алып барат турбайсыздарбы? Биз ошондой негизи көбүнчө мындай болуп атпайбы? Адамдарга туура эмес информация кетип атат бул социалдык тармактарда, интернеттердечи. Биз ошону алдыга алалы деп республикалык эмдөө борбору биз туура информацияны берели деп атабыз. Эмнеге деген кезде мисалы тоок сойсо да касапчы сойсун дегендей кээ бир медиктер деле мисалы именно вакцина жөнүндө мындай чала билип калышы мүмкүн. А каждый адис өзүнүн эмесинен ошо ар бир адистен өзүнөн сураса кеңирирээк толугураак маалымат алат да. Ошондуктан биз уже ушундай маалыматтар жеткизип ТВ-ларга чыгып атабыз, соц тармактарга чыгып информациялар берип атабыз да. Ушу коллективный иммунитет деген бар, ушуну алалы, ушул коллективный иммунитетти көтөрөлү депчи. Анткени көп мисалы байкеникиндей көп эмелер балдар бар да, ден соолугуна байланыштуу албай калган бар, ДЦП болгондор бар, же жай иммундук системасы төмөн болгон балдар бар. Көтөрө албайт. Көтөрө албайт. Алар алгысы келет, бирок эмете албайт. Алар деле социальный образ жизни кылышкысы келет да, мисалы элдер менен баарлашып жашагысы келет. Ошондуктан биз элдерге мындай эмети үгүттөйбүз да, коллективный иммунитет көтөрөлү, баарыбыз тең вакцина эмдеп алалы депчи. Сиз айтып калбадыңызбы жана интернетте туура эмес маалыматтар жайылып кетип, ошого ишенген адамдар маалыматтар туура эмес берилген учурлар көп деп. Ошондон улам сурагым келип атат да, вакциналар кандай жол менен алынып келинет? Бул мен вакцинанын жолун мен башынан баштагым келет да. Эмнеге дегенде көп элдер бизге Кыргызстанга келди анан болду деген эмес да. Бизге мындай да, мындай интернет тармакта айтылып жүргөндөй баягы имиш сөзгө көбүрөөк ишенишет го. Бизге сапатсыз анан арзандары келеби деген суроону бердим. Ооба, бул мындай да, бизге дүйнө жүзүндө мисалы бир канча эле вакцина чыгарган завод бар. Ал вакцина чыгарган заводторго бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму сертификат берет. GMP деген сертификат бар. А бул GMP сертификатты бир вакцинага алыш үчүн канча бир жыл кетет. Анткени алар клинический испытание кылат. Испытание кылып ошол вакцинаны эме кылып туруп, андан кийин анан берет. Мисалы азыркы эле коронавирус калсак, азыр вакцина чыккан жок го, испытание болуп атат же болбой атат да. Бул GMP сертификат алыш үчүн аябай көп убакыт кетет. Анан жана ошондой эле мисалы кээ бирлер айтышат, Казакстандын вакцинасы башка, Өзбекстандыкы, Кыргызстандыкы башка, эмне үчүн бизге мындай депчи? Бул андай эмес. Бул мындай бүт вакциналар бул детский фонд ЮНИСЕФ деп коесу ошолор аркылуу келет. Ал вакциналар мисалы биздин берген талап мисалы тегизсек 100 000 доза вакцина жана Казакстандын берген 100 000 доза вакцинасы бул заводтун бул деген 0.25% эле аз эле процент. Алар үчүн бизге мондай вакцинаны мен Кыргызстан, мен Казакстан деп бериш неэффективно. Ошондуктан биз бир бергенде талап кылган кезде мисалы Средняя Азия боюнча канча бир өлкө жана ошонун баары бир кошулуп туруп
көп деген дозаны бир чыгаршат дагы, андан кийин анан жергиликтүү ар кайсы республика таратып беришет. Мисалы Казакстан болобу, Өзбекстан болобу, бар бириске бир эле вакцина окшош, окшош эле вакцина келет да. Анан кээбирлер айтышат, мисалы биз эмне үчүн силер эмдөөнү бекер жүргүзүп атасыңар? Бул мисалы частныйларда мынча миң сом турат, а сеники неэффективный депчи. Жок, андай эмес, бул вакцина бирдей, частныйдарда бизде да бирдей. А биздики еще кепилдиги менен неге деген кезде Кыргызстан деген талап койгон. GMP сертификатсыз биз балдарды эмдетпейбиз депчи. GMP сертификат менен алып келге деп. Ошон үчүн бизде талап бар. GMP сертификат менен алып келесиз, жана биз алып келгенден кийин биз ал GMP сертификатка ишенип коюп отура бербейбиз. Биз аны алып келгенден кийин биз вакциналарды алып келе мектебиз, департамент лекарственного обеспечения деген бар. Ошо жерге айтабыз, мына вот бизге мындай вакцина келди дегенде алар бизден келишет, проба алышат. Мисалы любой бир коробканы карайт, ар бир коробканы. А ошо жактан бир нече вакцинанын флаконун алышат, жана алып кетип туруп, департаментке апарып туруп, алар карашат. Соответствуетпи же, дал келеби же, дал келбейби ошо GMP сертификатка депчи. Карап туруп, андан кийин бизге сертификат соответствует деген бар. Ошону бергенден соң анан биз бул фабтарга чейин, айыл жергесине чейин биз бул вакцинаны плюс 2-ден плюс 8-ке чейин градусту сактап, атайын машиналар менен холодильник машиналарын ошону жеткизип анан эмдейбиз. Врачтар өзлөрүнүн балдарын эмдешеби? Сиз мисалы эмдейсиз да? Сөзсүз да, сөзсүз. Мынакей Элмар айым, өзүм асалык маалымат каражаттарында эмгектенет да, биз жаңы эле кеп кылдык, баягы дин өкүлдөрү же болбосо кайсыл бир динге ишенгендер дал ушул вакцинадан эмдөөгө баш тарткан учурлар көп эле кездешет деп жаңы эле биздин катышуучуларыбыз дагы айтып өттү да. Мындай сиздин көз карашыңыз боюнча эмне себептен баш тартышат? Дин агымдары бир гана мисалы ислам дини дебейли, жаңы эле староверы деп нукура орусча жашоону тутуткан адамдар, башка элдерде деле индустардын өзү, алар дагы өздөрүнүн терең ишенимине таянып туруп алышпайт экен. Кудай таалам жараткан нерсе ошондой алыш керек, буйругу болсо деп алардын өздөрүнүн терең философиясы бар. А бирок Кудай баш оорубаган, Кудай менен иши жок деген сөз бар эмеспи? Бул жерде двойной стандарт деп коебуз го. Вакцинаны алышпайт, эч нерсе болбойт, Кудай сактасын, баласы чуркоолоп калса кайта эле кимге барат? Эки жолу дем салдырды, үч жолу дем салдырды, анан медицина деген медицина, илим деген илим. Адамдын денесинин баарын изилдеп чыгышкан эмнеге кандай болот деген нерсени мына канча жыл иштеген медиктер билет. Алып барып эле кайта медиктерге алып барат, кайта эле бул кишилер айыктырып берет. Ошондуктан өздөрүнүн баштарына балээни өздөрү тилеп, анан миң кылымдан бери келе жаткан ошол эле дин, ошол эле жакшы нерсе, динди жаман деп эч качан айтпайбыз, бирок балдарына кедергин тийгизип атпайбы? Аягында карайлап калганда кайта эле илим менен билимге, адамдын бийик технологиясына аң сезими иштеп чыккан илимге келишет дагы, ошонун аркасы менен кайта адам болуп кетишет. Мына ошол нерсе бар, бирок башына түшкөндөн кийин анан оңолушат да. Башына түшмөйүнчө байтал жорго бул башка түшмөйүнчө билбейт. Билгенден кийин анан ии деп анан баягы эле дарыгерлерибизге келишет. Мен бул ушул эки врачыбызга суроо бергим келип атат да, азыркы учурда социалдык тармактагы өтө популярдуу болгон суроолор экен да. Билбейм мунун канчалык деңгээлде баягы чындыгы бар, эмне себептен баш тартат, эмне себептен макул болушат эмдөөгө деген мындай өз ара суроолорду узатканда, мисалы үчүн БЦЖ деген вакцинада натрий глутаматы көбүрөөк болот деген, ал кандайдыр бир рак илдетин чакырышы мүмкүн деген имиштерди айтышат экен да. Мисалы үчүн кайсыл бир вакциналарды алуу мындай ириңдетүүгө чейин алып келиши мүмкүн деп бири бирин жоготкотуп атат да. Мунун канчалык деңгээлде чындыгы бар, балким ушуга ишенип алышып анан жанагындай баш тарткан учурлар болуп атабы деген ой да. Бул мындай да, натрий глутамат деп коебуз да, бул ошол эгер мындай ала келсек, элементарный кетчуп бар да. Элементарный кетчупта натрий глутаматтын миллиграммы өйдөрөөк. Бул эмне үчүн? Бул деген жанагы вкусовой эмени кошсун да. А натрий глутамат мисалы деги беркилерде жок. Биз мисалы айтып атпайбызбы, адъюванттар эмелер депчи, консерванттар. Консерванттар эле ошол эле натрий глутамат деп ойлонушат да. Бирок биз анын вакцинада ал айы аздаган чыгат да, аябай элечи. А беркил биз аз күнүмдүк жеп аткан мисалы вакцинаны эметкен ал билинбей деле калат. А биз күнүмдүк жеп аткан кетчуп болобу же кириешке балдарыбызга эмнени гана алып бербейбиз? Ошол жерде натрий глутамат бар. Мисалы эч ким кепилдик бербейт, мен натуральный мисалы табигый продукт жеп атам депчи. Жок, андай эмес. Биздин даже ундарга чейин эле кошулат да, мисалы эмен кармап туруш үчүнчү. Ошондуктан бул деген бул миф деп айтсак болот да. А жанагы көбүнчөлүү ата энелер дагы ушундан эмеден коркушат да. Мен вакцина алгандан кийин температура болдум депчи. Бул деген температура болду деген себепчи, бул күтүлүүчү нерсе да. Температура болсо наоборот ата эне сүйүнүш керек, менин баламдын ден соолугу чын экен, иммунитети кыйын экен, күрөшүп атат ушул вакцина менен депчи. Наоборот сүйүнүш керек да, бул күтүлүүчү нерсе.
Бул эч качан коркпош керек. Көбүнчө атайын ошондой коркот да сиз айтпаңызбы? Элмирез айтып атат да, мен өзүмдү ошондой даярдайм депчи. Вакциналарга алып барардачы. Биз да ошону эмет, биз сертификат профилактический проекттен чыгарганбыз атайын. Ал үйдө үйдө сактайт да, ошол жерге да атайларга биз маалыматтарды эмет кантип даярданыш керек, кантип эмес керек депчи. Туура айтат да Элмирез. Биринчиден өзүн даярдаш керек. Бала коркпойт. Эгер атенеси коркпосочу, биринчи атене коркот экен, анан кичинекей бала атенеге четтетинет, атене кара атенени карап туруп бала коркот. Ошондуктан атенелер биринчи өзүн даярдаш керек. Өзүн даярдап, бул вакцина керек, менин балам мындай оорубайт депчи. Ошентип өзүн даярдап туруп анан эмдөөгө жөнөтүш керек да. Анан жана эме деп туура да айтып кетти. Алып барардын ардында эгер температураңар болсо ооруп атсаңар, анда барбагыла, айткыла. Кээлер бар. Мисалы көп барбыз деген азыркы заман эми иштеш керек да, тытыныш керек, иштеш керек. Иштеп атып, мисалы эртең менен кетип баратып, жара панижайшы берип кетишет, парастамол же ибуфен берип кетет дагы. Андан кийин чалат үйүндөгүлөргө барып, эми эмдөө экен, бар апарып койчу депчи. Алар билбей апарышат, температураны өзү билбейт экен, ага чейин ооруп жүргөн болот да. Апарышат, анан барган кезде биринчи мисалы кичинекей баланын ден соолугу үчүн деп медиктерибиз, ошол жакта педиатр врачтарыбызча температурадан билишет да. Андан кийин барган кезде температурасы норма и вакцинаны берип коюшат. И бул жер деген ошондо деген ошол ооруга байланыштуу болуп, андан кийин ким күнөөлүү кайра вакцина күнөөлүү болуп калат да. Ошондуктан заранее мисалы эгер ооруп атса, анда апарбаңыздар. Сырткы болуп атса апарбаңыздар. Ачыгын айтыңыздар, мондай кылганбыз депчи. Пландуу эмдөөнүн кандай жүрөт негизи? Төрөлгөндө сайылат э менчи? Төрөлгөндө сайылат. Төрөлгөндө 24 сааттын ичинде вирустук гепатит Б-га каршы сайылат да. Андан кийин роддомдон чыкканга чейин БЦЖ, туберкулёзго каршы, бул туберкулёздун менингитке диссеминированный туберкулёз деп коебуз, туберкулёздун коркунучтуу түрүнө каршы сайыла турган эмдөө да. Андан кийин баланын ден соолугу жакшы болсо 2 айында эмдөө жүргүзүлөт. 2 айында көкчөтөлгө каршы, дифтерияга каршы, столбняка каршы тырышма деп коебуз. Андан пневмококко каршы сайылат, вирусный гепатит В-га каршы, шалга каршы, анан гемофильная инфекция деп коебуз. Кичинекей балдарда көбүрөөк жана пневмонияны, башка ооруларды гнойный менингитте пайда кыла турган ошо гемофильная инфекция деп коебуз, ошол ооруга каршы сайылат. Шалга каршы оозуна тамчылатылат. Мен жана айтып кеткен 5 вакци 5 ооруга каршы дары бир флакондо да, бир бөтөлкөдө. Ошол себептен бир бутуна ошол 5 ооруга каршы дарын саят да, экинчи бутуна пневмококко каршы саят, анан оозуна шалга каршы тамчылатат. 3,5 айында ушул эле эмдөөлөрдү кайталайбыз дагы, пневмокок жасалбайт, анын ордуна шалга каршы дагы бир эмдөө жасалат. Бул инъекция түрүндөгүсү. 5 айында ушул эмдөөлөрдүн баардыгы кайталанат, пневмококко да каршы ушунда саябыз. Андан кийин 1 жашында эмдөөсү бул кызамыкка, кызылчага, анан тепки деп коебуз, паразитке каршы эмдөө, андан сырткары ошо пневмококко каршы дагы эмдөө жүргүзүлөт. Ошондо бала 1 жашка чейин ушул эмдөөлөрдү алып бүтүшү керек дагы. Анан жаңы календарь боюнча ротавирусная инфекция жана ич өткөк балдарынын кусуп ич өтүп атпай жайында. Ошого каршы эмдөө жаңы кирди бизге. Ошол дагы ушу 2 айында, 3,5 айында, 5 айында оозго берилет. Оозго берилген таттуу кычкыл болгон суюктук. Анан 2 жашында кайталап эмдөө деп коебуз, ревакцинация дифтерияга каршы, көкчөтөлгө, столбняка каршы. 6 жашында бала кызылчага, кызамыкка, тепкиге, паразитке каршы эмделет, андан сырткары дифтерия столбняк, гептөр столбняка каршы, тырышмага каршы кайталап эмдөө. Андан кийинкиси 11 жашында дифтерия менен столбняка каршы, баягы биз орусча көнүп калыптырбыз да, кыргызча кайталасам деле орусча кетип калып атабы. Ошо дифтерияны көбүнчө гептөр десек тескерисинче көп түшүнбөсө керек да, дифтерия менен столбняка каршы 11 жашында. Ошол эле эмдөө 16 жашында, 26, 36, 46, 56 жашында кайталанат. Буларды кайталап эмдөө деп коет, что иммунитет түшүп кетпеш үчүн биз баягы иммунитетти кармап турганга кайталанышы мүмкүн. Анан азыркы учурда эмдөө кайрадан башталды. Баягы карантинге карап токтоп калган эмдөө азыр кайра 26 майдан баштап кайра эмдөө башталып атат. Азыркы учурда балдарды эмдөө өзүнчө график менен өзгөчө кырдаалга байланыштуу азыр кайра эмдөө башталып жатат. Мындай балдардын баарына эле жеткиликтүү болобу дал ушул эмдөө? Алар каттоого алынган дегенде, мисалы үчүн жанагы 16 жаштан баштап 26 жаш, 36 жаш, мисалы мен 36 жашымда мен былтыр окугам, алышым керек эле экендигин, бирок мен алган жокмун да, кайка кайрылсам болот?
Өзіңгөргі қараған, байлан, өзіңгөрдің территорияға қарашту, поликлиникаға қарасаңыздар болады. Негізе, бая, жылда бізде қатты жүргізілетті, медиктер жылына екі жолы апрель айында, жана сентябрь, октябрь айында қатты жүргізілетті. Қатты жүргізгенде, бая, гим балдарды фамилиясы менен туған жылы айы менен тақта алышаттағы ошоға жараша біз ноябрь айында перепіс жасайыз. То есть қаттоның жиынтығын жасайыздағы қайсы жаштағы балдар қанча, қайсы жашта қанча бала бар. Ар бір участок, ар бір үйбілілік дәргерлер бор-бору ұшындай балдарды чоғылтатта бұл шар бойынша чоғылып шар бұл республикаға береді. Бұл қаттоның негізінде қанча баланы сану бар екен. Ошоға жараша республикалық емдеу бор-бору заказды ошоға жараша, ана бұл кішілер перспективный план деп қойыз, алдын ала бір жыл бұрын бұл бізге момча вакцина керек екен деп қаттау жүргізді. Да, қаттауға қалылай қалған инсандар бұл бойы? Алар қаяққа қантып қайрылса олады деген? Қаттауға қайрылай қалғандар болса, сөзсіз өзінің үйбілілік дәргерлер бор-бор бар да, ошо өздерінің үйбілілік дәргерлер бор-борына қайрылса, үйбілілік дәргерлер тобына қайрылса, ешкім баш тартпайды. Емдеуге келген кишиге эч ким баш тартпайт. Чоң кишилердин арасында болуп калышы мүмкүн, себеби дегенде иштеген жеринен эмделиши керек, иштеген жерде азыр көпчүлүк учурда эмдөө жүргүзүлбөй калып атат. Анан ошондон иште болуп калышы. Демек жарандарыбыз баягы өзүнө жоопкерчиликтүү мамиле кылып, анан өзүлөрү эмделбей калса барыш керек турбайбы? Сөзсүз түрдө. Сиздер бардыңыздар беле ушундай? Мисалы үчүн эмдөө алдыңыздар беле? Мен 36 жашымда алгам эмдөөнү. Анткени 36 жашымда мен да бир жерде мигрант болуп жүрдүм беле да. Ошондо ал жерде Россиянын гостумасында киргенде эмделбегендер эч убакта жумушка алынбайт ал жерде. Форма 63 жок эч жерде. Баса албайсың ал жерде алгам. Эльмира аже, сизчи мисалы үчүн дал ошол 36 жашта алганыңыз эсиңизде барбы? Алдыңыз беле? Мен асырымда Диляра айым айтса, мен азыр ойлоп атам, мен эч жерден укпап турмун, бул жөнүндө маалыматым жок экен. Бирок азыр кайта алчу мезгил келип калыптыр, эми деле чыгынса маалымат окшойт. Эми ала турбайсыз эми. Демек мындай жарандарыбыз мындай өзүнө жоопкерчиликтүү мамиле кылышы керек турбайбы? Ооба, жооп эң башкысы кандай чакыруу жасап кетет элеңиз жарандарыбызга? Эң башкысы мен жарандарга, апаларга, аталарга айтат элем. Балдардын убалына калбаш керек. Биз го биз ал адамдар эле Советтер Союзу мезгилинде чоңоюп ата энелердин камын көрүп анан ушул мезгилге жетти да алар балдарын азыр эмдөө кылбаса балдарын келечеги кандай болот? Эртең өспүрсүн алар мына чет мамлекетке чыкса ал жака алынбай калат экен, башка мамлекеттерге саякатка чыкса ал жакта да кандай күн күтүш болот? Ошондуктан балдарын бактысына балта чаппаш керек, балдарын бактысын караш керек, илим менен далилдендиби ошону эмдөөлөр сөзсүз түрдө алышы керек. Анткени азыр мына бала бакча жөнүндө сөз болуп кетпедиби? Мен кызым бала бакчага барат. Кудайга шүгүр, биздин тайпада бала бакчадагы бүт ата энелер сабаты жоюлган заманбап ата энелер экен. Анткени мен биринчи барганда эле ошондон аябай сарсанаа болгом. Кокусу эмделбеген ошол башкача ой жүгүртүүдө адамдар эмне болуп калат? Алар болуп калса эмне болот деп тарбиячы менен сүйлөштүк, чогулушта сүйлөштүк. Кудайга шүгүр, бизде андай ата энелер жок экен. Азыркыга чейин Кудайдан тилейм, жаңы балдар келгенде ошондой эмделбеген анан балдар жокпу деп бир сыйра карайм, жок болгондон кийин ух деп санам тынып калат. Эмделген балага гарантия бар экен да, ал оорубайт. Дал ушул сиздер санап өткөн шал оорусу менен да, башка оорулар менен, кептөр оорусу менен, башка оорулар менен оорубайт дегендей гарант бар да, гарантия бар. А эмделбеген балада жок да ал нерсе, а ооруп калышы мүмкүн. Мүмкүн, ооруп калышы мүмкүн. Бул кайсы бир жылдары Карасууда бул болгон окуя да. Карасуу районунда ушул бир топ адамдар чыгып балдарын эмдебей ошо Ноокатта дагы чыккан. Ошто Ноокатта болгон. Карасууда дагы болгон да, ушул мен укам ошол боюнчачы. Замы корусунан чарчап калышкан да. Бул эми ушул башыбыздан өтүп атпайбы? Ушул мисалы үчүн азыр мына көр оорусу чыгып атат деп дагы жаңылыктардан угуп атабыз да. Мисалы үчүн азыр коронавируска каршы бир вакцина чыга турган болсо элдин баары чуркап барып туруп ошо вакцинаны алат. Эмне себептен? Анткени ал жерде баласы эмес, бул баягы өзүнүн шектенүүнү алыш үчүн да. Азыр кошуна кошунасына ишенбей калган убакыт болуп калбадыбы мына апаттан уламчы? А коронавирустан дагы кооптуу оору турса бул жакта, ага эмнегедир ушул айрым жарандарыбыз мындай
маани бербей жатат да. Бул жагы Бек Мырзанын айтканын эметип атам да, иликтөө жүргүзүп атам да. Мисалы ошол вакцина канча жылдардан бери чыгып изилденип анан келет деп атпайбы э? Ушуга мен азыр ынандым, анткени могу коронавирус чыкканда биздин Советтер Союзунун учурунда канча биологдор окуган, мен менсинген доценттер окуган, ушулар ушул коронавирустун вакцинасын таппай атат да. Көрсө ошончолук убакыт керек экенине ынандым да азыр сиздин сөзүңүздө. Элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келесиздер э? Жана кандай кайрылууларды жасай алат элеңиздер? Элге кайрылганым азыркы учурда эмдөө жана айтып кеттим эмдөө жылдан жылга баш тарткандар көбөйүп баратат да. Бул эмдөө баланын ден соолугун гана сактайт. Себеби мен ушунча жыл иштеп жүрүп менин башыман өттү да, эмделбеген баланын көк жөтөл болгон баланын жанына тура албайт да киши. Ошол эле кызамык менен ооруган бала кандай кыйналганын көргөн ата эне андан кийин эмдөөдөн баш тартпайт болуш керек. Анан ата энелер сиздерден суранычы, балдардын келечеги үчүн, балдардын ден соолугу үчүн биз бала деп жашап келебиз, туурабы? Ошо эмдөөдөн баш тартпаңыздар, эмдөөгө алып барыңыздар, балдарды мүмкүн болушунча колубуздан келген вакцина, бул вакцина деген негизи дүйнө жүзүндөгү эң жакшы жетишкендиктер да. Чоң ата чоң энелерден сурасаңар, 25 төрөгөм балам кептөрдөн чарчап калган бир балам калды, эки балам калды, кызамыктан чарчап калган деп айтыш илгерки апаларыбыз. Анан азыр бизде мүмкүнчүлүгүбүз бар да ошо балдарыбызды сактап калганга. Анан ошо ата энелерди чакырат элем, ошо эмдөөдөн баш тартпаңыздар, эмдөөгө алып келиңиздер, ар бириңиздер чоңдор болобу, балдар болобу, эмделбей калган болсо өзүңүздөрдүн үй бүлөлүк дарыгерлер топко кайрылсаңыздар, азыркы учурда эч ким баш тартпайт, эмдөөгө келиңиздер. Азим мырза, сиздечи кандай кошумчалар бар? Бизде мындай эмеспи, адам баласына башына оорусулук түшмөйүнчө биз эч нерсе мындай эстебейбиз да, жана кудайды да эстебейбиз. Ошондой эле биз мисалы буга чейин көпкө чейин ушул вакцина аркылуу эмдөө аркылуу жокко чыгарылган жугуштуу ооруларды мисалы жокко чыгардык да ошолорду биз унутуп калдык. Мисалы алыстабай эле 96-жылдары калп айтпасам дифтерия оорусу болуп күчөп канча ымыркай канча киши чарчаган. Дифтерия оорусу мисалы башка оорулардай күтпөйт, ал деген летальный исход көбүрөөк да. Жана алыс дагы кетпейин, мисалы 2018-2019 жылдары бул кызамык оорусу аябай күч алды. Күч алган кезде дагы еще биздин ымыркай бир эки ымыркай чарчады, алар дагы бул эмдөөдөн баш тарткан үй бүлөлүк. Анан ошону айткым келет да, эми эч качан эмдөөдөн баш тартпаңыздар. Бул көптөн бери, мисалы илгертеден бери вакцина чыгарылгандан баштап бул атайын научно өткөн иш да, булчу атайын буларды эмден ар бир жаштарын белгилеп канчадайын алыш керек, ревакцинацияны кандай кылыш керек, бул атайын жазалган атайын окумуштуулар аркылуу окумуштар тарабынан бизге сунуш берилген боюнча да ошон үчүн ошону бирөөнү да эмдөөнү калтырып алыңыздар да. Неге дегенде көп унутуп калган оорулар кайра кайтып келиши мүмкүн. Рахматыбызды айталы, ыраазычылык билдирели, баарыңыздарга чоң рахмат, атайын убактыңыздарды бөлүп келип дал ушундай азын оолак кеп куруп кимдир бирөөгө мындай пайдалуу кеңеш айта алгандыгыбыз үчүн мен айткым келет, дени сак ата эне, демек дени сак коом, дени сак бөбөк. Ошол себептен биз дал ушул бөбөктөрүбүздүн балдарыбыздын ден соолугуна кам көрүп жатып, өзгөчө түшүнүктүүлүк менен мамиле кылып, жоопкерчиликтүү мамиле кылып, балдарыбыздын дени сак өстүрүүгө жана коомдун дени сак болушуна салымыбызды кошолу деген ой менен бүгүнкү берүүнү жыйынтыктагым келет. Бул ачыгын айтканда ток шоусу болду. Кайрадан жолугушканча бар болуңуздар.